Программабыздын көрөрмандары, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бүгүн метро Котельникке келдик. Алтынчы выходдон чыкканда, туугандар, мына ушундай биздин өзүбүздүн мекендештер Кыргызстанга дагы, Казакстанга, кыскасы, бүт кызматтарды көрсөтүшөт экен, туугандар. Эң негизгиси, бул жакта жүрүп, жанагындай жумуштан сатып алган кандай жүктөр болсо, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, баардыгын Кыргызстанга алып кетебиз жана ишеничтүү жеткизебиз дейт. Азыр мына ушул айдоочулардан дагы биз жол белгилерди сураганбыз. Канчалык деңгээлде туура жооп беришти, биз менен бирге көрүңүздөр. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Менин атым Рамазан, Эреже Плюс программасы. Сиздин атыңыз? Рахмат, менин атым Мирлан. Мирлан мырза, канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? Так, 2010, 2008ден бери буюрса. 2008ден бери айдоочулук менен алектенесиз. Анан Кыргызстан менен, Кыргызстан Москвага каттаганыңызга канча болду? Так, 2013төн бери каттайбыз. 2013-жылдан бери каттайсыз. Эми азыр сиз макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Макул. Келиңиз, бул кандай жол Бул белги? главный дорога. Главный дороганын бүтүшү. Бүтүшү. Так, бул Кызыл тегерек менен. Кызыл тегерек, техника вообще кирүүгө мүмкүн эмес деген. Техникалык кыймылга. Техникалык кыймылга. Обгон запрещен. Чтоб жолдо малдар бар, кооптуу жай дегенди. Кандай белги бул? Знак, кандай знак? Знак эме. Эмнени айтып атат? Эскертип атат. Эскертүү. Орусча деле айта берсеңиз болот. Эскертүү, алдыда туннель бар деген. Бул кирпич. Бул жака эмне экен? Кирүүгө мүмкүн эмес. Мисалы, азыр бул жактан мекенге кетем деген мекендештер сиздерге келет, ушул жерден бирге жолго чыгасыздар. Анан жолдо жанагы за границага, границага келгенде жанагындай бир документация жагынан жардам көрсөтөсүздөрбү? Ооба, буюрса, ар бир келген клиентке, кардарга биз деле постоянный клиент болуш үчүн ар дайым жардамыбызды берип келатабыз. Жардам дагы да бере беребиз, буюрса, иншалла. Жолдо болот, албетте, болбой койбойт. Границадан өткөндө ар кандай документальный проблемалар болуп калышы мүмкүн. Колдон келишинче жардам кылабыз. Жардам көрсөтөсүз. Анан иногда болуп калат, могу Россияга кириш үчүн черный список, депорт дегендер болуп калат, границада алып калат. Андай ситуациялар болгон учурларда бизде группада көп балдар бар, ошолорго чалып, дайындап, ушул жерде калып кетти. Көчөгө калтырбай, машинеге салып жөнөтөсүз. Обратно кайра ала кетпе деп дайындап коебуз, буюрса. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Рамазан, Эреже Плюс программасы. Сиздин атыңыз? Менин атым Азизбек. Азизбек ага, канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Стаж 10 жыл. 10 жыл. 10 жыл. Кайсы жакта окуп алдыңыз эле? Ошто окуп алгам. Ош шаарынан окуп алдыңыз, э? Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Макул, билгенче жооп берейин. Аракет кылыңыз, мейли. Бул? Эскертүүчү белги, кооптуу бурулуш бар. Столго. Бурулуш бар дейт. Эскертүүчү, бул дагы эки жол барып бир Сол тарапка эмне сол экен? тарапка Бири бири кетти, ооба. Сигнал запрещен. Эскертип атат, круговой бар алдында. Туура. Эскертип атат, светофор алдында. Светофор кыймылы бар дейт. Светофор кыймылы. 8 тоннадан ашык немелер жүргөнгө болбойт анда. Коопсуз баягындай жүктөр менен. Коопсуз эмес. Мына кандай деп коет эле? Опасный, кооптуу жүгү менен, атайын сары менен белгилеп коет. Эмне экен бул жерде? Ошо кирүүгө болбойт. Болбойт, э, тыюу салынат. Мүмкүн эмес дейт. Алдыда пешеход бар. Эскертүү бар. Балдар, Балдар, балдар бар дейт, э? Капталдан соккон шамал эскертип атат ошону. Эскертип атат. Прицеп менен кирүүгө болбойт. Жүргөнгө. Мотоцикл жүргөнгө болбойт бул жерде. Эскертип атат, тайгак жол. Шагалдуу баягындай жолдор, жаман жолдор. Эмне дейт бул жерде? Таш учат, шагалдар. Таш ыргышы мүмкүн, Таш ыргышы. эмне деп Ошо атат? эскертип атат ошо. Абайлагыла деп атат, э? Техника кирүүгө болбойт. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес. Стоянка запрещен. Болду, ушул жерден токтотолу. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан. Сиздин атыңыз? Талант. Эреже Плюс программасы. Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Макул. Азыр жол белгилерди сураганга чейин канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2019, 4 жыл, 5 жыл болуп калды. 5 жыл болуп калды. Кайсы жакта окудуңуз эле? Бишкекте окугам. Бишкектен окуп алгансыз. Азыркы учурда Москва, Кыргызстан каттайсыз. Ооба. Жакшы. Макул десеңиз, эми жол белгилерди сурайын, э? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный даже экиге, оңго, солго деп кесилишүү. Кандай эскертүү белги? Белгиси. Эскертип атат. Эмнени эскертип атат? Оңго жана даражадагы оңго, солго. Экинчи даражадагы жол экинчи менен даражадагы оңго кесилишүү жолу. Бул? Уступи дорога. Переезд. Переезддеги Темир жол. Темир Канча жол. тараптуу дейт бул жерде? Төрт тараптуу. Жок. А, эки тараптуу. Бир тараптуу темир жол дейт, Бир э? тараптуу Бир тараптуу темир жол. Алдыда жан жаныбарлар чыгышка Жапайы эскертүү. хайванаттар бар дейт. Эскертүү. Туура. Бул Бир тарапка. Булар кошулуп турат, жана бир тарапта мындай болгон. Эки тарапка болуп калат. Эки тарапка. Эки тараптуу эмне экен? Темир Темир жол белгиси. Темир жол белгиси. Бул алдыда эскертүү. Дорожный. Дорожный работа эскертүү белгиси. Главный дорога. Главный дорога бүттү деген белги. Бул выезд запрещен, транспортный вообще запрещен да. Обгон запрещен. Болду, ушул жерден токтотолу да. Рахмат. Ак жол. Ассалому алейкум. Менин атым Рамазан, Эреже плюс программасы. Сиздин атыңыз? Бакыт менин атым. Бакыт мырза, канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? 12 жыл. 12 жыл. Кайсы жакта окуп алдыңыз? Кыргызстанда. Кыргызстан кайсы жагында окудуңуз? Токмокто. Токмокто окуп алдыңыз. Жакшы. Эми макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Пропусти дорогу. Уступи дорога. Ширина 2,70. Эмне экен? Запрещен. Андан ашканда эмне экен? Бул длина 10 метр, запрещен. 10 метрден ашкан. 10 метрден ашкан запрещен. Темир жол. Канча тарап? Бир тарап. Бир тараптуу, э? Жан жаныбарлар жапайы. Кандай белги бул? Чыгат деген да. Эскертип атат, э? Эскертип атат. Эки тараптуу темир жол. Ремонт дорога. Эмне бул? Эмне деп атат? Ремонт жүрүп атат деген. Эскертип атабы? Эскертип атат, ремонт. Ошонусун толук айтсаңыз. Главный дорога. Главный дорога бүттү. Бүттү, ага. Ушул жерден сиздер токтотолу. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Рамазан, Эреже плюс программасы. Сиздин атыңыз? Тариэль. Иә. Тариэль. Тариел? Да. Жакшы. Канча жылдык стажыңыз бар? Негизи айдоочулук күбөлүк барбы? Права бар. Канча жылдык стажыңыз бар? 2 жыл болду. 2 жыл болду, да? Кайсы жакта окудуңуз эле? Жалал Абад областынан, Ноокен районунан. Ноокенде Насайдын. окуп алдыңыз беле? Ооба. Жакшы. 3 ай. Макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Бирок жол белгилерди сураганга чейин биякта көпчүлүк мына мекендештер, таксиде иштегендер, доставкада иштегендер айтат да. Доставкада иштегендер жол эрежесин көп бузат дейт. Сиз жол эрежесин биякта көп бузасызбы же кандай? Жок, бузбайбыз. Бузбайсыз, э? Эрежени сактайбыз. Эрежени сактайсыздар. Анда жакшы, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Въезд запрещен. Мына кирпичтеп коебуз, а бул жака жүргөнгө болбойт. Тракторго движение запрещен. Эмнеге? Тракторго. Трактор айдаганга биякта болбойт дейт, э? Эскертүү эле? белгичү, пешеход жол. Алдыда пешеход бар дейт, э, эскертип атат, э? Эскертүү белгичи Эмне дейт? Силердин жолуңар бар деп атат да биякта, ошону айта берсек. Көрүнүп эле турбайбы мына. Эскертип атат. Эмне дейт Велосипедный алдыда? дорожный. Э? Нечетный Э? стоянка запрещен. Айдын так күндөрүндө бул жакта эмне экен? Мүмкүн эмес дейт, э? Билбейт экенмин. Стоянка запрещена. Да. Стоянка запрещен. Самолет ылдыйлаганда эскертүү белгичи неме коюп турса. Жерге жакын учат дейт, э? Жакын учат дейт. Таштын жана Кандай тоолордун белги бул? тоолордун Э? эскертүү белгичи, тоолордо таш түшө турган эме. Таш кулайт, абайлагыла деп атат, э? Ооба. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Ооба, көрүп турабыз. Сиздин оюңуз боюнча бул программа коомго кандай таасир берип атат? Терс жагынанбы же жакшы жагынан? Жакшы, пайдалуу. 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 Билбегендер баардыгы билип алышат да. Акырын үйрөнүп Ооба. алат, э, буга. Басууга запрещен. Жөө жүргүнчүлөргө мүмкүн эмес дейт, э, басып өтүүгө мүмкүн эмес дейт. Так. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Менин атым Рамазан, Эреже плюс программасы. Сиздин атыңыз? Марат. Марат мырза, канча жылдык айдоочулук стажыңыз бар? Айдоочулук стаж 10 жылдан өттү. 10 жылдан 10 өттү. жылдан ашты. Окуп алгансыз да негизи? Албетте. Кайсы жакта окудуңуз эле? Токтогулда окугам. Токтогулда окугансыз, э? Эми макул десеңиз, мен сизден жол белгилерди сурайын. Макул. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул главный дорога. Главный дорога. Бул главный дороганын бүтүшү. Бүтүшү, э? Бул запрещенный знак. Запрещено. Буда обгон запрещен. Бул мал жандыктар бар деген белги. Кандай белги негизи? Эскертүү белгиси. Эскертүү белгиси, э? Бул эскертүү белгиси, туннель бар деген. Туннель бар дейт, э? Бул кирпич односторонний, ал жака кирүүгө мүмкүн эмес. Туура, ушул жерден токтотолу. Анан сиздер көп жылдан бери бул жакта Кыргызстан, Москвага каттап эмгектенет экенсиздер. Ушул боюнча мекендештерге кандай шарттарыңыздар бар? Жол жоболорун кенен кылып бир айтып кетсеңиз. Ассалам алейкум, Москвадагы эмгек кылган жалпы мекендештер! Кимде ким Москвадан Кыргызстанга кетем дей турган болсо, метро Котельникиге алтынчы выходдон чыгып келсеңиздер болот. Бизде күндө бар Москвага отправкалар. Бизде постоянно каттаган опытный водительдер жана ошондой эле жолдо просроченный документтер же кандайдыр бир документтен проблема болгон адамдарга жардам бере алабыз. Кыргызстан эле эмес, адам бөлөк границага кетем десеңиздер, ал тууралуу дагы кайрыла берсеңиздер болот. Бизде азыр машина перевозка границага, Кыргызстанга жана башка жактарга алып барып келүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Машиналар баары жакшы машиналар. Канча машина бар жалпы? Жалпы машина бир 15-20дай машина бар азыр, данный время. Дагы Кыргызстандан келип иштейбиз деген балдар да болуп атат. Жакынкы маалда алар да кошулат. Кудайым буйруса, машинадан эч проблема болбойт. Азыр эми жанагы телефондорго чалбай эле, метродон чыгып эле келсе, кимге жолугат биякта? Метродон чыгып эле келе Дайыма бир турган киши болобу болсо, биякта? Бул жерде бир эле киши эмес, бизге окшогон водительдер бар. Биз жалпы жамаат менен иш алып барабыз. Келсе, бул жерде водительдер бар. Келип, водительдерден уруксат сурап, ким очередте, бизде очередь менен, алдыңкы очереддеги машина менен отуруп кете берсе болот. Ошондой эле адам эле эмес, үйгө керектүү ар кандай жүктөрдү да салам десеңиздер, ушул жерге келип салсаңыздар болот. Ошодон тышкары номер телефондорду да калтырып коем, ошол номер.